Демек, мушкерлер октагондун ичине кирди. Ортодогу рефери Арапбай уулу Түгөлбай. Шарифжонов. Он мастер спорта и чемпион Узбекистана по рукопашке. Профрекорд. Один бой, одна победа. Представляющий бойцовский клуб Нурулло Тим, Узбекистан, Наманган. Насибулло Дамкра Хабибуллаев. Демек, мынакей, кыргызстандык спортчу кызыл буручтан Мырзабек Үсөн уулу, 22 жаш, бою 1 метр 70 сантиметр. Он мастер спорта и чемпион Кыргызстана по ММА. Анын тренери Неймат Абдырашитов. Кыргызстан, Кызыл Кыя. Жергиликтүү мушкерлердин бири. Ханула. Эң көрүнүктүү беттештердин бири болот деген үмүттөбүз. Спортчулар ортого чакырылууда жана бир нече секундтан кийин Насибулла Хабибуллаев жана Мырзабек Үсөн уулунун беттешин чогуу көрөбүз. Демек, мушкерлер даяр, октагон дагы жабылды. Демек, калыс токтотту. 2 гана секундат болуш керек. Калгандарын баарыбыз эле тартипке баш ийишибиз керек. Демек, бүгүнкү беттеш башталды. Акырындап бири бири менен тааныш ыкмалары. Ой, бутка катуу тебип атат Насибулла Хабибуллаев. Мырзабек Үсөн уулу таанышып атат акырындап, кандай, эмне дегендей. Насибулла бүгүнкү беттеште башталышында эле уже өзүнүн активдүүлүгүн көрсөттү. Ой, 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 тизе берүү ийгиликсиз. Хайкик өтө сонун. Ой, ой, ой. Ой, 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 Мырзабектен бири бирине октагондун четине такады Мырзабек Үсөн уулу. Ой, жерге жаткыруу жана маунт абалын жаратабы? Маунт абалын муун ыкмасы менен Насибулла Хабибуллаев муун ыкмасын ишке ашырып жатат, бирок ийгиликсиз. Октагон четине Мырзабек Үсөн уулу такап алды. Артка өтүү, кайрадан эң сонун. Ой, ой, ой. Акырындап өзүнүн астына жаткырып алды жана өзүнүн эсебине бир очкону жазып алды. Муун тукмасы. Мырзабек Үсөн уулу дебют, биринчи, эң алгачкы, профессионалдык деңгээлдеги эң алгачкы беттеши. Демек, көрөбүз, Мырзабектен биз кандай гана өзгөчөлүктөр күтөбүз. Кысуу эң сонун. Голова, печень, голова. Жана басым жасайбы? Ой, ой, чыгып кетти басым. Басым менен токтоосуз уруп жатат Мырзабек Үсөн уулу. Эң сонун. Демек, кайра кайра басып уруу. Ой, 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 Мырзабек Үсөн уулу, ой, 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 ой. Молодец, молодец, шашпа. Машыктыруучулар колуну контроль кыл деп эскертип атат. Мырзабек Үсөн уулу 22 жашта, бою 1 метр 70 сантиметр, Республика Кыргызстан, Кызыл Кия шаары. Анын машыктыруучусу Неамат Абдрашитов. Ой, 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 тынымсыз уруулар. Демек, калыс токтотобу же болбосо дагы деле улайбы? Бул учурда мушкерлерге жалаң гана өжөрлүк. Ой, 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 а бирок биз ойлогондон эрте жыйынтыкталды. Куттуктайбыз, Мырзабек Үсөн уулу, Кыргызстан, Кызыл Кия, AFC 35 турниринин эң жаркын беттештеринин бири болду Мырзабек Үсөн уулу. Анын атаандашы Насибулла Хабибуллаев деле аябай эле жакшы аракет кылды. Жаш жигит Насибулла Хабибуллаев болгону эми гана 18 жашка толду. Перед церемонией награждения в октагон приглашается наш гость, тренер бойцов UFC Эрик Капитан Америкас Альбарасин, и вместе с ним добрый Рыскулбек Ибраимов. Рыскулбек Ибраимов жана UFC. А победитель этого поединка, боец, представляющий Кызыл Кыя Тим, Кызыл Кыя, Мурзабек Усенов. Куттуктайбыз, Мырзабек Үсөн уулу! Эң мыкты жеңиш, жаркын жеңиштердин бири. Биз күткөн жокпуз мындай жеңиштердин. Ачыгын айтканда, Мырзабек Үсөн уулу аябай эле мыкты деңгээлде даярдык кылыптыр. Машыктыруучу Капитан Америка. Демек, мындан кийин.